Мал уурулукка каршы күрөшүү боюнча совместно ушу ветеринарный инспекциялар менен рейд жүргүзүү болуп атат. Бирка номер менен мал болгондо биркасын бул малды сата албайт биринчи очередь. Ал сатканда сатып алуучулар азыркы күндө биз талап кылып атабыз. Малдын справкасын, бирка номерларын, чиптерин талап кылып туруп сатып алган кишилерди ошону кылып атабыз. Бул если чип басылбаса, бул ыңгайлуу болуп атат, ууруларга ыңгайлуу болуп атат. Чиби жок эле малды сатып кеткен. Ошол себептен бул ар биринин бирка жана чиптерин обязательно түрдө бастыртып атабыз да. Чип менен чип басылганда бул бияктан деген сканер аппарат бар. Ошол сканер аппараттан чип жылкынын кайсы жерге басыла болсо ошону сканерден өткөзгөндө кимге тиешелүү экени чыгып калат. Ал ошол документ менен ээсинин паспорту менен текшеребиз. Если ошого тиешелүү болсо, анда уруксат бериле берет сатканга. Андан сырткары бир азыркы биринчи этап болуп атат. Бул биздики деген азыр элдин эми көп эле бастырып калды. Кээ бир бастырбаган учурлар болуп атат. Аларга эми эскертүү иштерин жүргүзүп, биз өзү журналды ачканбыз. Ошо журналга каттап атабыз. Каттап, ошол чиби жок болсо, ошол ким алып баратат базарга. Ошолорду биз каттап, анан базардан барганда текшерип атабыз да. Чип барбы жокпу ошону текшерип атабыз. Жак бетмен. Мына жылкынын чиби номеру мына могу. Милиция кызматкерлери менен бирдикте рейд жүргүзөбүз. Бүгүнкү күндө ошо жылкылардын идентификациясын, уйлардын идентификациясын текшерип, коштомо документтерин карап рейд жүргүзөбүз. Могу PR код менен, анан могу чыгыштоо номери менен алган киши өзүнө каттайт. Анан ылдый жанында мал жөнүндө маалыматы бар. Чиптин номери, бирканын өңү, адреси, малдын ээсинин адреси боюнча бүт маалымат турат ушакта. Анан мобилдик тиркеме. Ар бир жаранга бул жеткиликтүү да. Мына PR кодду мынтип окутканда, мына кетти. Азыр загрузка болот, загрузка болгондо мына полный эмеси чыгат да. Ушул PR код менен биз ушул ветеринарлык коштомо документ оригинальдыбы же подделкабы ошону текшерсек болот. Маалыматы туурабы же туура эмеспи? Койлорго, кой баласына мына форма 1 мурунку эле өкмөт менен бекитилген форма 1 азыр жазып атабыз. Жакынкы арада койлорду да ошо идентификациядан өтөбүз, аларга групповой идентификационный номер берилет. Ошонун негизинде биз ошол малдын эмдөө иштерин, ар бири кыймылын ошондой шарт түзүлүп берет, көзөмөлдөгөн. Кары бул идентификациянын максаты бул малдын санын так билүү, ошого карата дары-дармекти алуу, ошого карата жанагы эпидемияга каршы күрөшкөнгө дарыларды мамлекет аркылуу алуу. Жылкыны болсо, мисалга могу малды окшош мал аралашып кетет атпайбы? Ошондо чип менен эле идентификациялап койсо болот. Анан могу жол кырсыктары көп болот атпайбы? Ошондо малды жылкыны сүзүп кеткенде мал эмеси келбей качып атат. Ошондо малды идентификациялоо өз максатына жетет да ошол жерде. Ветврачтар каяка отурат десеңер, базарда ошол жерде базарда отурат. Ошого барып кайрылып эле мен жылкы сатып алатам. Монун справкасын, монун эмесин чиби текшерип берилиш дейсиз. Ал барат аппарат менен жылкыдан чипти текшерет, чиби законный болсо, ээсинин данные менен дал келсе сатып ала бересиңер. Если жок болсо, ал мүмкүн болушу мүмкүн, урдалганда мал болуп калышы мүмкүн. Ошол себеп менен ушундай рейдтер жүргүзүлөт.